350 000 сомго сиз эки бөлмөлүү контейнерди сатып алсаңыз болот. Мындан кийин үй салып кыйналбайсыз. Эгерде үй салып кыйналып, баягы квартирадан квартирага жүргөн болсоңуз, туугандар, үй салгыча мына ушул контейнерди алып туруп жашасаңыз болот. Туугандар, бул контейнердин узуну 6 метр, туурасынан келе турган болсок 2,40. Бирок ушул контейнердин ичинде эки бөлмө бар. Жүрүңүздөр, мен силерге азыр бир катар таанышып берели. Алдыңкы бетинде жакшынакай мына ушундай пластик айнекти көрүп атасыздар. Сиздер негизи контейнерди каалаган түрдө жасатсаңыздар болот. Мына ушундай жакшынакай болгон броно эшиктер менен түзүлө. Эшикти ушундай ачасыздар да, сразу кирип келесиздер. Бисмиллахи. Биринчи бөлмө. Караңыздар, туугандар. Ремонттор жаңы эле болгон. Бүт тараптары МДФ менен абышканган, өзүнүн жакшынакай болгон жыган эшиктери, полдору ламинаттан, анан розеткалары, включательдери баардыгы келген. Мынакей, көрүңүздөр, мына ушул жерге люстраны улайсыз, болот. Экинчи бөлмөгө келе турган болсок, мынакей, охо, туугандар, ремонтту сонун кылып келтирип коюптур. Мынакей, карасаңыздар, бул жактын да айнектери бар. Мына ушундай эле люстраны мына ушул жака дагы коесуздар. Караңыздар. Бул контейнер эмне үчүн жылуу деген болсоңуздар, мен силерге бир катар айтып өтөйүн. Мына ушул МДФтин ичинде 7 сантиметрлик базилит бар. Анын плотность, катуулугу 70тикке чейин болгон. Мындай каттык болгон да. Ошон үчүн кышын жылуу, жайкысын мына ушул контейнер негизи салкын болот. Эми ушул контейнерди сиздер сатып алган болсоңуздарчы, туугандар, өзүңүздөр билгендей эле, Ош шаары боюнча установкалары, жеткирип берүү акылары баардыгы тең абсолютно бекер болот. Анан мына ушунун үстүндө козыреги бар, кепкасы. Кепкасына силерге жакшынакай кылып жаап берет. Туугандар, Охо KG каналынан көрүп келдик десеңиздер, силерге жакшы болгон скидкаларды кылып берет. Анан сиздер Охо KG каналына катталыңыздар. Кыргызстандагы эң жагымдуу жарнамалардан артта калып кетпеңиздер. Видеону достор менен бөлүшүп коюңуздар.